Ассалому алейкум, жамаат! Дачак сатууга чыкты. Бул жазга 2 жаш болобу? Жазга 2 жаш. Жазга 2 жаш болот экен, туугандар. Көрүңүздөр, аябай сындуу жылкы экен. Омуроонун кенендиктерин көргүлө, буту колдорун. Жаныбар, сыны бөлөкчө экен да бунун. Машалла, бастырчы нары. Жүрүшү мыкты экен да. Чатка аяктарын кара, кайтара бер, бери. Ушундай бастырып өтө берчи. Ай, жаныбар, сан эттери күчтүү экен, туугандар. Ат боло турган, негизи жакшы ат боло турган. Буга кичине мээнет керек экен да, жакшылап минип үйрөтүп койсо, сынына дагы чыгат. Бирок минги. Машалла. Кичине үйрөтүлгөн. Азыр бир аз мингизеби? Ооба, минги үйрөтүлгөн экен. Сан эттерин көргүлө, моюндарын. Жаш нерсе экен али. Жазга эми 2 жаш чыгат экен. Эч бир жеринде агы жок экен. Омуроону карагыла. Төштөрү вообще алды арты бирдей да. Буттары дагы жакшы экен. Жамбаш болсун. Нары, нары. Карабай, айланып тарта беребиз. Сан эттерин карагыла. Ушундай жай бастырып өткүзчү, баягы буттарында травмасы жокпу дегендерге көрсөтүп коелу. Мына, туугандар, баардыгы жайында, буттарында шиштери жок. Жок, ден соолугуна гарантия. Көрүнүп турбайбы ден соолугу? Кайтара бер, жаныбар. Ой, жаныбар, машалла! Туугандар, мына кимге ушундай данчак керек болсо, биз номерин жазып калтырабыз, номерине байланышасыңар. Азыр баасын сурап беребиз. Бунун бою канча азыр бар примерно? Бою 1,55тин үстү да. 1,55тин үстү? 1,55ке жооп да, 1,55ке. Мына, туугандар, өзүңөр уктуңар. Азыр баасын сурайбыз. Баасын айтың эми, келиштирип айтыңчы баасын. Баасын 160 000 деп атам. 160 000. Кеми барбы? Түшүрүп берем, ооба, түшүрүп берем бир аз. Мына, туугандар, көргүлө, тай жакшы тай экен негизи, көз тийбесин. Данчак экен. Жалдары дагы, мына жалдарын көргүлө, туугандар. Данчактын жалы ушундай боло беле? Жет элечи бери. Ай, жаныбар, этият бол, үстүңө чыгып кетпесин. Сурагыла, туугандар, кимге тай жаккан болсо, бааларын айтып бердик. Дареги Бишкек шаары, Раздольный, бул айыл. Раздольный айыл. Раздольный айылында экен. Машалла.